Жерде келдим десем, айтпайт. Правыңды көрсөтсөм, буга уруксат эмес дейт. Себебин айтпайм. Урматтуу Садыр Нуркожоевич жана Камчыбек Ташиев, биз сиздерден ушу суранат элек. Мынабу Россия номурларын дагы узартып берүүңүздөрдү суранабыз. Ушунча жанаң гана мындай карапайым элдер калды. Мындай жетише албай калдык, тоо ташта болуп, аяк буякта болуп, бала чакаларыбыз ушу кичинеден болсо, эски машина болсо да, ушулар менен ошо оокат кылып атышты эле. Ушуну узартып берүүңүздөрдү суранабыз сиздерден. Жазга чейин эле суранабыз, ушу жазга чейин узартып бериңиздер. Ушу жок дегенде жанагы акчасын да кичине азайтып бериңиздер деп суранабыз. Мен Өзгөн районунун тургуну Орозбек уулу Ильяс. Ушул кайрылуунун себеби төмөндөгүчө: урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, кол башчыбыз, ГКМдин кол башчысы Камчыбек Ташиев, сиздерге ушу кайрылуу жасап кетет элек ушу жалпы ушу РФ номурларынын атынан. Бул жерде көп себептер болуп калды. Биринчи себеп, ограничение киргизгенде биз ойлогонбуз ушу армиянын, Абхазия номурларына деп. Биз жөн эле айдап жүргөнбүз машиналарды, эч ким бизге тосуп, ушундай бир ограничение койгон эмес. Биз ойлогон эмеспиз да. Акыркы ушу сентябрь айында гана ушундай дүрбөлөңгө түшүп калдык, бизге ушундай керек деп. Ошо очередь жетпей калды, мөөнөт аз болуп калды. Бирөөнүн жагдайы бар экен, кылып алды, бирөөнүн жагдайы жок экен, кыла албай калды. Баардыгыбыз ушу карапайым элбиз, бир эки сөздүн башын кошо албаган. Бир жерде мен иштебейм, өкмөттүк иштерде иштебегендер жалаң ушу такси кызматы, бала чака багалы, той ашка баралы, ата энени салып алып деген эле ушундай. Ушул мөөнөтүн карап бериңиздер, кичине узартып бериңиздер. Силерге кайрылып кетет элек. Ар бирибизде үчтөн, төрттөн бала чака бар. Бул талаалап жүрүп алып келген машиналарыбыз, ачыгын айтканда. Алып мына ушинтип жүрөбүз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Ташиевич, сиздерден сураныч: ушу 13 регионго уруксат берип, кайрадан улап берсеңиздер, биз машинабызды өткөрүп алсак, жакшы болот эле. Суранабыз сиздерден. Силерден суранабыз. Суранабыз баарыбыз ушу.